Assalamu alaikum hurmatlı Kırgızstan. Bugün nazarınızda Yıldır Komluktiler Radyo Kampanyası jana men Muhtiyar Arslanbek tüz efirde. Negizgi masele dolboorunun Jayqı pavilyonunda, tagıraq kana Jayqı kışkı küzgü açık asman astındagı pavilyonundabız. Bugün de sizler menen kaysıdır maselenin negizini söyleşken hareket kılabız. Alda bolsa bugünkü qoom, bizdin koşnalarıbız, bizdin tarıhıbız, bizdin manasıbız, bizdin diniviz, diliviz. Degele Kırgız jönünde söz bolat. Ayağına çeyin biz menen bolunuzlar. Jaman körbөңүздөр, менде бир арат бар. Ушу телегөрүүчүлөр менен болгон байланыш албетте түз эфирдин учурунда болбогону менен ар бир көрсөтүүнүн өзүнүн сынчысы бар. Жана ал сынчысы өтө ташбоор сынчы. Мен чыгарган көрсөтүүлөрдүн ар бири жөнүндө өзүнүн оюн айтып турат. Жана мендеги адат кайсыдыр бир көрсөтүүдө же сөз аягына чыкпай калса, же телегөрүүчү кандайдыр бир ымаласы келишип калган тема болсо, коногун кайра чакырам. Ушул адатым бар. Бүгүн ушул биздин студияда, ачык асман астындагы павильондо келген коногубуз биздин көрсөтүүгө бир канча жолу келген, бирок ошентсе дагы көтөрүлгөн сөз балким аягына чыкпашы бул табий, бирок ага карабай биз тамшанган бойдон коштошуп жүргөн коногубуз. Бүгүн бизде конокто коомдук ишмер, кинорежиссер, киносценарист, кыргыздын бир уулу Садык Шернияз. Салам алейкум. Садык эже, бүгүн адаттагыдай эле мындай чогултуп караганда эчтеке жөнүндө сүйлөшпөйбүз, бирок түшүнгөн адамга көп нерсе жөнүндө сүйлөшөт. Азыр экөөбүз байкабай бир сөздү баштадык. Келиңиз ошону уланталы. Кыргыздын өзүнүн жазуусуна кайтаралы деген ойду айтып атасыз да, кайтарса болбойбу дегендей ойду айтып атасыз. Мен сурадым сизден, бул Орхон Енисей жазуусубу десем, сиз айттыңыз жок, бул кыргыздын жазуусу. Келиңиз улантайлы ушул маекти. Ооба, эми өзүнүн жазуусуна кайтаралы деген сөз эмес. Себеп дегенде мисалы жаңы ыкма менен жазылып, мына кириллица менен жазылып жүрбөйсүзбү? Орустун тамгасы менен ал менен дагы коом көнүп калды. Канчадан китептер бар, баардык биздин мындайча айтканда илимий база ошол жазуулар менен түзүлүп калды да. Ошондуктан кайта кайтаралы деген сөз эмес, болгону ошол жазуулар, бул кыргыздын жазуулары, биздин ата бабабыз жазган жазуулар. Ташка тамга баскандай деген кыргыздын сөзү бар сөздө. Ошо биздин атабыз ташка чегип жазган жазууларды болгону ошо өз үстүн гана жазуу деп ошого мындайча айтканда бел байлап ошону атагандан биз коркуп жүрөбүз. Жок, аны атап эле жүрбөйбүзбү? Кыргыздын жазуусу. Азыр кээ бир балдар калпагына жазып атат, футболкаларына жазып жүрөт. Аны кыргыздыкы экенин биз тана алабыз. Жок, бир ушул коомдун бир 90% байыркы кыргыз жазганды билгенин билбейт. Ооба, бул жөнүндө иликтөө жүргүзүп көрсөңүздөр болот. Көчөгө чыгып деле сурасаңыздар, 90% деп мен дагы көп айтып койдум, 95% билбейт. Кыргыздын жазуусу бар экенин. Кыргыз 17-жылдан кийин, 1917-жылдан кийин үйрөндү. Советтер келип үйрөттү. Бирок ошол эле учурда тарых боюнча байыркы биздин ата бабабыз, азыркы кээ бир державалар жок кезинде, жазуусу эмес, тили жок кезинде, мамлекет жок кезинде байыркы ата бабабыз жазганды билген. Ал айта бер. Жок, жок, уланта бериң. Ал тарыхый ошол тарыхый эстеликтер ушу Орхон менен Енисейдин ортосунда ар бир жеринде бар. Кыргыз жөнүндө жазуулар. Караңыз, мен ар бир долбоордо колуман келишинче келген конокту кыйнаган аракет кылам да, бирок сизди кыйнагандан мен анчейин деле рахат ала бербейм. Анткени менимче сиз деле ушундай бир табиятыңыз бар окшойт да, берген суроону тамырын табасыз. Эмне үчүн бул жазууларга кайтканы болбосун? Келиңиз авантюра кылып көрөлү, кыялда болсо дагы. Негизи аны азыркы учурда кайтаруу, бул негизи саясий көйгөйгө айланып кетиши мүмкүн да. Мейли айлансын. Эмне үчүн кыргыз Американы басып алганы болбосун? Жок, билесизби, биз муну менен коомго бир башкача жаман адатыракты үйрөтөбүз. Себеп дегенде мен айтайын, биз ойлоп көрсөңүздөр, биз 15 жылдан бери саясатта кыргызды көтөрүү боюнча, кыргыздын башка жагынан көтөрүү боюнча эч бир жумуш кылган жокпуз дагы. Ар бир жылда биз кыргыздын желегин ооштуралы, кел шаардын атын бөлөкчө кылалы, конституцияны мындай ооштурабыз, тигиндей ооштурабыз, башка эч жумуш кылбастан мына ушу менен эле жашап келатабыз. Кечиресиз, туура жазып жашап келатабыз. Ушуну менен ырыскы таап атабыз.
Kanday arasında egerde. Uşun menen bala bakra bak otobuz. Bu bala bakra bakkanın da başka en bir dalildi cana namuslu yolu var da. Başkaça. Başkasının belki bizim koludan gelmekte. Belki biz uşun sayasatka caralgan değiliz. Kim bilir. Bor bordu Gazya'da. Tınç oturmay. Cana ustum var o. Ustum bizim kolda okşu ettiğinde bunu şimdi bile kıymıldatı öyle. Koy bereli bunlar hadi. Yok, bu albette bizden öz üstün tarihi mentalitet, ilgertten kalan, saltta kalan, erkinlikte süygen kanımız çıkarıp jatat bunu. Bırak o şunu nukka koyu, tura bağıtka koyu bu sayasatçıların işi de. Aimi bizden tileke karşı o şu biz ülgala turgan sayasatçılarımız birlik menen baylıktın kumarından kutalabay gele jatkanı koğumdu ökündürüt dağı. Коомдагы менен ушу саясатчылардын лидерлердин ортосундагы байланышта көйгөйлөр пайда болуп турат. Мен бир аз башкача ойлойм. Биздин лидерлер жакшы балдар деп билем. Күчтүү, кайраттуу балдар. Бирок элин билбеген балдар го деп ойлойм. Элинде эмне деген потенциал бар билбеген балдар деп ойлойм да, кеде ачынам. Бул эл менен чындап эле Американы басып алса болот. Чындап эле. Тарыхта болгон топудай элдер дүйнөнү багындырып, азыр эле монголдор жөнүндө айттыңыз, туурабы? Ha? Неге болбосун? Болгон айырмасы азыр автомобилдер бар экен. Самолеттор учат экен. Батырак жетебиз болгондо дагы. Ошон үчүн бирок ар бир мамлекеттин өзөктүү идеологиясы болуш керек да. А биздин өзөктүү идеологиясы жок да. Ойлоп көрбөйсүзбү? 15 жылдан бери бир Швейцария болого умтулсак, бир Малайзияга болобуз, бир Санта-Клаустун өлкөсү болобуз, же дагы бир башка болобуз деп өз үстүн аягында башыбыз айланып эмне кыларды билбей, анан кийин жаз келгендере ташкармак көчөгө чыккан адатка айланып калды да. Айми идеологиянын түпкү терең маанизи жанагы мен айткандай өзүнчө бир ошол чоң иринчектерден турат да, кыргызча айтканда чоң механизмдер. Ошонун бирөө руханий багыт. Руханий багытта ар бир мамлекеттин цивилизация жолу бар баштапкы. Ал эми цивилизациянын эң биринчи белгилеринен бири болуп бул жазуу болуп аталат. Эгер ошону тастыктап, ошону далилдеп болгон нерсени гана биз өзүбүзгө ыйгарып, чынында бизде болгон деп элге биринчи класстан баштап алипеге жазып айта баштай турган болсок, руханий өсүүдө чоң күч пайда болот. Мисалы, ушу киргизүү деген сөз, мисалы. Билесизби, мына биздин курагыбыз. Биз көп ойлончук бала кезде. Биз каяктан чыкканбыз? Кыргыздар. Анда Советтер Союзунун убагында эле тарыхты барактап келсек 17-нчи жылдан баштап ар жака такала алчу эмес, туурабы? Жок, эч кандай маалымат жок. Анан кийин Манасыбыз бар болчу, Манасы дагы бул бүдөмүк каяктан эмне болгонун билбей отурчук, туурабы? Ошондо Чыңгыстын ак кемеси чыкты. Ошондо биз билдик, э? Биз Энесай деген жер экен. Энисей көздө Энесай экен, биздин жерибиз экен. Биз ошол жакта турбайбызбы түбүбүз? Ошондо кыргыз кылым мурун миңдеген жылдар жашаган турбайбы? Мына ошол жактан келген турбайбыз деп туруп, канчалык ошол бир чыгарма ак кеме канчалык чоң коомдо эргүүнү жараткан, канчалык чоң руханий күчтү жараткан да? Мына байыркы кыргыз жазуулары дагы ошондой элементтер келген. Вакуумду жарган деген. Ооба. Алиппеге киргизүү деген, алиппеге жазуу деген бул тамганы киргизүү деген, туурабы? Жок, алиппеден баштап ошондой жазуу болгон Кыргызстанда. Мына мындай ташка жазылган биздин байыркы ата бабабыз жазган идеология, деп. Ушул идеологияны пайда кылабы? Албетте, турда. Менин оюмча биздин аталар жазганды билген экен. А сиз билесизби, мисалы ошол эле биздин инилерибиз, карындаштарыбыз буйруса мына барып атат окууга, окуп Туркия же болбосо жакыркы могу Москва, Санкт-Петербург эмес, азыр биздин жеткинчектер керек болсо Массачусетс университетинде окуп атпайбы? Ошол жерге барганда алар кимдер менен жолугуп атат? Чет элдиктер менен, ошол эле армия менен, ошол эле грузин, ошол эле еврей, ошол эле корей, ошол эле кытай, ошол менен дегенде алар аябай сымыктанышат өздөрүнүн жазуусу менен. Армяндар өздөрүнүн тамгаларын алтынга куюп алган керек болсо, ошентип сакталат армяндын. Алар ушуну аябай сыймык кылып айтат биздин жазуу болгон деп. Ошондо биздин жетекчилер да кечирип коюңуз, биздин да жазуу болгон десе кандай болот? Канчалык сыймык, канчалык бул чоң өөлүгө мындайча айтканда. Караңыз, мен оюңузду азыр бузам. Ушул Массачусетске барып окуган 3-4 студенттин сыймыктануусу үчүн ушул тамганы киргизишинин кажети жок. Мен бир эле ошол нерсени айтып атам. Массачусетс деген бул силер сыймык, мен айтайын дедим, сыймыктануудан башка пайдасы барбы? Албетте, эң биринчи сыймык керек. Албетте. Адам үчүн дагы, мамлекет үчүн сыймык керек. Билесизби, жанагы бир мындайча айтканда сөз бар.
Fransiyada 3 adam taş taş bir nese kurup atıptır da. Hmm. Birinciden sorup atıptır. Ne kılıp atasın sen? Oy körüp atkancasın ne kılıp atkanımda? Dep açılı cevap veriptir da. Ekinci sorup atıptır. Ne kılıp atasın sen? Şu taş taşıp men bala çakamdı bağı atın deyiptir da. Üçüncüsünden siz ne kılıp atasın size? Men degen Парижский Богоматери, собор Парижский Богоматери деп айтылат орусто. Ошол улуу чиркөөнү куруп атам деп жооп берген. Мына караңызчы, үч адам жооп. Ошол сыяктуу ар бир биздин инсандын жүрөгүндө намыс болбосо, улуттук ар намыс болбосо, сыймыктануу болбосо, анда жана дагы ошол коомго берилип, мамлекет түрүндө идеологиялык күчкө айланбаса, биз канчалык аракет кылбайлы, экономиканы өстүрөбүз деп, башканы өстүрөбүз деп, эч кандай жыйынтык болбойт. Ошо тамгада окуй аласызбы? Ова, мен баарын окуй алам деп ойлойм, бирок негизги тамгаларын толук эмес. Жок, толук эмес. Азыркы биздин сөзгө аябай ыңгайлаштырылган. Биздики мисалы кириллицаны ө деп ыңгайлаштырбадыкпы? Ал жерде ыңгайлаштырбай эле окуса болот бардыгын. Өзү ңысы бар. Оо, өзү ыңгайлаштырылган биздин жатык тилге. Сөз учугу келип калды. Кыргыз азыркы кириллица боюнча сүйлөшкөндө да кыргыздын тамгасында мен билгенден бир 4-5 тамга жетпейт. Багындай карайсыз. Мүмкүн, эми мен бул боюнча балким ушактан алып коштобу деген ой да. Жок, бул боюнча мен сиз менен талаша албайм. Себеп дегенде баягы бөдөнөн сойсо да касапчы сойсун деген ой бар. Мен негизги идеяны айтып атам. Негизги багыттычы. Ал эми кандай ыңгайлаштыруу керек? Кайсы тамгалар жерде жетпейт? Бул ошол кесиптин ээлери. Сиз менден өзүмдүн кесибим боюнча сурасаңыз, мен сизге так жооп берем. А бул боюнча идеямды айтып атам. Ошол өзүмдүн тажрыйбама, болгон тажрыйбама таянып, багытты көрсөтүп атам. Сүйлөштүк. Сиз машгур болгон багытта Кыргызстан кыска метраждуу кинолордун мекени деген долбооруңуз жөнүндө. Бул жөнүндө мен сизге мындай эле айтып коеюн. Мына 15 жылдан бери, 20 жылдан бери саясат деп жүрүп, Кыргызстанды дүйнө жүзүндө биз көп өңтай жаман жагынан таанытып алдык. Бул болуп турган нерсе. Мен сизге бир эле кыскача айтайын. Мына эгерде сизде азыр интернет бар болсо, ошону көрмөксүз. Интернетте Google деген атайын чоң сайт бар да, дүйнө жүзүндө. Ал издөөчү сайт. Айырга жазганда эле чыга баштайт бияка. Ошол жерге сиз суроо берсеңиз, мисалы, Франция кандай өлкө десеңиз, ал чыгат. Франция сүйүүнүн өлкөсү. Голландия кандай өлкө десеңиз? Бренди. Бренди да бул эл аралык. Голландия кандай өлкө десе, тюльпандардын өлкөсү деп чыгат да. А эми Кыргызстан кандай өлкө деп революция суроо бергенде андан да жаман. Мародерлордун өлкөсү, хаостун өлкөсү, мындайча айтканда ызычуунун өлкөсү деп чыкчу. Бирок бир жылдык ушул жаш кинематографисттердин жасаган эмгеги менен ошолор кошулуп кыска метраждуу кинолорду тартып, алар боюнча коомдо иш жүргүзүп, эл аралык фестивалдарга барып жеңип келген менен азыр ушул суроону берсеңиз интернетке, Кыргызстан кыска метраждуу кинолордун өлкөсү дейт. Бул эмне деген сөз? 15 жылдан бери Кыргызстандын имиджин булгаган саясатчылардын ишин кичинекей топ азгантай болгону жаш кинематографтер эл аралык түрдө өзгөртүп коюуга мүмкүн болду. Ресурс бар экен. Албетте түрдө. Мен айтып атам го, биздин саясатчылар өзүнүн элин билбейт деп. Эгер ушулар ушундай нерсеге киришти, кандай өзгөртсө болот эле ошол имиджди? Кандай деңгээлге чейин? Бул эми кино бир багыт да. Деги эле дүйнөлүк аренада мындай бир олуттуу бренд, кандай бренд берсек болот эле Кыргызстанга? Биз мен сизге айтар элем, биз мисалы экономика жактан же бир кибернетика жактан бир жаңы ачылыштарды жасап, же болбосо эл аралык мааниде ээ болгон бир космостон ачылыштарды жасаганга биздин алыбыз да жетпейт, мүмкүнчүлүгүбүз да жетпейт. Бизде эки жол бар Кыргызстанды өнүктүрүүнүн. Бул биринчи өзүбүздүн руханий жактан таанытуу жана ошо менен сыймыктануу, өзүбүздүн эл катары өнөр аркылуу. Экинчи түрү бул спорт. Эл аралык биз мындайча айтканда эл аралык багытка азырынча ушул менен гана чыга алабыз. Албетте мен каалар элем, биздин кандайдыр бир өзүнчө багыт өндүрүштөн жакшы өсүп, жакшы кийимдерди же жакшы бир нерселер менен дагы Кыргызстанды таанытып алсак абдан сонунку эле. Бирок тилекке каршы бул колубуздан келбей жатат. Ал эми бизде ушундай Кыргызстан керемети деп аталган кино дүйнөсү, же болбосо далай чемпиондорду чыгарган Кыргызстан коому спорт боюнча жана дүйнөгө аты таанылган Кыргызстан атын бүт дүйнөгө таанытып келген чекемдин арбагы туруу. Бул боюнча эмне үчүн биз ишти алып барсак болбойт? Мына ушул азыр улантабыз.
Sanırım ki bizde kezekte reklama göre olalı. Seksen üç yıldan beri köp nerse özgördü. Бирок чемпиондун даамы эч өзгөрбөдү. Сиздерге чыныгы рахатты тартуулайт. Привет. Привет. Ты где? Да тут я. А, вижу, вижу. Я тебе такое расскажу. Коллега, как насчет скотча войной, который клеит? Вроде бы нарядная вот. Что это? Б4 попал. Все, приплыл корабль. Новый тариф «Свобода общения». Говори больше, плати меньше. Звонки внутри сети всего 50 тыин. Я пришел, дзинь-дзинь. Билайн. Живи на яркой стороне. Финка микрокредиттік компаниясы. Финка компаниясы нелер алтармағы дүйнюдзі бойынша 20-дан ашу үлкеді иш алпарад. Компанияның озыпасы. Алғач иш баштап жатқан ишкерлерге, алар өз бизнесін өлітіріп, жена жашу шарттарын жақшылтып алу үчін финансылық қызматтарын көрсету. Бүгінгі күнде дүниедегі миллиондаған адамдар Финка компаниясының чақан насияларын алып, өз ішін баштап, үй бүлесінің жашуысын жақшырту алышты. Финка микрокредиттік компаниясы кичинеден башта. Мы нашли источник долголетия. Впервые в Кыргызстане. Эликсир молодости. Келечек представляет. Талая ледниковая вода Адыгине. Новая формула жизни и здоровья. С ледника Адыгине. Кристально чистая, природная, полезная от многих болезней вода. Для каждого, кто ценит здоровье. Спрашивайте в торговых точках города. Ледниковая вода Адыгине. Келечек заботится о вас. Билбеттермин бар экенин жүрөк дарты. Тутам баса сүйүү оту сүйгөн жардын. Биринчи, 12 май Рыспай Абдыкадыров атындагы филармонияда жылдыздуу ырчы Дайыр Исмадияров «Кара көзүм» аттуу чоң программадагы шоу-концерттин тартуулайт. Концертте кыргыз эстрада жылдыздары коштойт. Алып баруучу Максат Давранов. Келип, көңүл ачып кетиңиздер. Муздуу тоолордун ичинде сакталган тынымсыз аракеттүүлүктүн аурасы жаратылыш менен адамдын турмуш күчүн азыктайт. Миңдеген жылдар мурун Исагата булагынын жанында жаратылыш кулуштарына сыйынууга негизделген эмчи Будданын сүрөтү чегилген. Ысык ата, муздуу тоолордун кайнап турган аурасы. Шоро компаниясынын азыгы. ЛТРде Манас күнү. ЛТРде Манас күнү. Тарыхта биринчи жолу. 20 майда түз эфирде. Ош Бишкек телекөпүрөсү аркылуу таң азандан жылдыз толгончо. Тактап айтканда бир күн бою Манас айтылат. Кыргыз касиетинин каймагын калпыган Манасчылардын өнөрүнө чогуу ортоктош болуңуздар. Улутум кыргыз. Ураанын Манас. Долбоордун демилгечиси ЛТР телерадио компаниясынын башкы директору Шайырбек Абдрахман уулу. Демирчилердин баарын кызматташууга чакырабыз. Байланыш телефондору 0312 90 6142, 90 6144, 67 12 01 жана 0555 26 97 77. Саламу алейкум, урматтуу ата журт, Кыргызстан. Назарыңыздарды ЛТР коомдук телерадио компаниясынын негизги маселе долбоору биз түз эфирдебиз. Бүгүн бизде конокто белгилүү коомдук ишмер Садык Шернияз. Биз азыр мына ушул кыргыздын илгерки тамгасы жөнүндө сөз кылдык. Рекламага чейин сөзүбүз Кыргызстандын эл аралык майдандагы бренди жөнүндө болуп аткан кезде токтоду эле. Уланталы, Кыргызстандын бренди жөнүндө. Эми мен айтканым Кыргызстан албетте бир жүзү болуп саналат. Ошол биз бир нерсени кылардын астында буга бир идеологиялык база боюнча да база керек.
Bunu estep atkanda Karl Marx da gele tura yazgan da oylop ketebiz. Köp nersenin tura yazgan, baza kerek. Ha bizde al baza bar da. Азыр Кыргызстанда ушунчалык жаш мыкты режиссёрлор бар, алар толук метраждуу кино тарта алышпайт. Бирок кыска метраждуу кинону алар мамлекеттен жардам күтпөй эле өздөрүнүн тыйынына тартып, ошол фильмдер эл аралык фестивалдарда укуртудай зор кызыгууну пайда кылып, эл аралык чоң-чоң байгелерди жеңип келе жатат. Бир кычык суроо берейинби? Айтыңыз. 2-3 суроо пайда болду дароо обойма да. Биринчиси, Кыргызстанда кино тартканга эмне көп акча кетет, мен акылыма сыйбайт ушу. Кыргыздарды жөнөлө барып келбайга тартылып койчу деп же болсо үйүндө коюн деле, алып чыгып берет, машинерин деле берет. Акча эмнеге кетет Кыргызстанда кино тартканга, мен ушуну түшүнбөйм. Мен эске айтып коеюн муну. Аян деген кинону тартып атканда кыска метраждуу фильм. Ошол жерде бир жанагы Манас атанын образы бир үңкүр сыяктуу бир имараттын ичинде тартылыш керек болчу да. Анда имарат бул жерде жок Бишкектин айланасында. Ал үчүн Ташрабатка барып, Ташрабат ичинен тартууга туура келди. Эми ойлоп коюңуз. Ташрабатка барганда ошончолук түндө тарткандан кийин жарык алып барыш керек. Ошол оператор, ассистент, үн жазуу жана башка болуп актёрлор боло отуруп 2 микроавтобуска тыгылдык. Алар 16 000 сомдон алышты. Ташрабатка барып келгенге алар эле мага айтып атат. Биз бензинге эле куябыз мынча акчаны, майын эле куябыз деп. Ошол жол киреси ана муназы болуп отуруп, ошол жерге бир 40 000 50 000 болуп калды да. Ошол кадр болгону 15 эле секунд. Карап туруңуз, телевидениеде, телевидениеде. Оператор менен репортёр жөн эле маршрутка менен деле барып тартып келет ошону. Айырмасы эмнеде? Кеткен чыгымдар. Айырмасы мындай да, биз кинонун өзүнүн мыйзамдары бар. Ал мыйзамдарды эгерде буза турган болсок дагы билип бузуш керек. Ал эми сүз суроо бергенде мен да сизге айтып өтөйүн, көбүнчө азыр телевизиядагы операторлорда көбүнчө ошол билим жетишпейт, ошол мыйзамды билүү. Жарыкты кандай берүү, кай жагы караңгы болуш керек, кай жагы жарык болуш керек. Ал эчтеке эмес. Жана мына түстөрдүн берилүүсү. Жашыл менен кайсы түстү кошуп бериш керек, кызыл менен кайсы түстү бериш керек, көк менен кайсы түс жарашат. Бунун өзүнчө түстөрдүн драматургиясы деп аталат. Бул эчтеке эмес. Дагы үчүнчүсү композиция жөнүндө ала турган болсок, кадрдагы тең салмактуулук. Ошол киши каякты көздөй баш керек, оңгобу, солгобу, оңду солду көздөй деп чыгып кетсе, жылды чыгып кетсе эмнени билдирет деген бул чоң илим да. А эми эки телевидениядагы оператив жумуш болгондон кийин мындай нерселер менен баш катыргысы келбейт. Туура айтат. Экинчи суроо. Эмне үчүн биздин кино адистери дайым эле эл аралык конкурстарды эле уже карап тура берет да? Жөн эле биздин ички базарга деле кое берсе болбойбу? Рустам Аташев миллионер, кечирип коет, ички базардан эле туурабы? Эч кандай эл аралык коем деген деле жок балачы. Эмнеге ошентип эле өзүбүздөн кызы болбойт? Туура, бул эми амбицияга жараша болуш керек болсо. Мен айтайын элем, эмне эле дайым ориентир кино тартканда ошо жак да? Бу кички биздин Кыргызстандын арасында дагы ийгиликке жетүү бул өзүнчө чоң керемет. Ал эми тышкы дүйнө жүзүндөгү авторитетке жетүү бул дагы чоң нерсе. Ал адамдын кылып аткан адамдын ошол ишти кылып атканын өзүнүн жеке амбициясына жараша болот. Ал эми ишке мындай чыкканда коомдо алып барып киргизүү бул дагы кыйын нерсе. Ошол элди аншлаг кылып киргизгенде өзү да чоң эмгек. Бирок ошол эле учурда биз ошо мындай чыкканда бул мындай деп аталат да, ошол топтун артынан ээрчүү. А эми чыныгы табитин ээрчүү. Ооба. Чыныгы искусство топту ээрчитүүгө аракет кылыш керек да. Ошондо ал чыныгы искусство деген дагы түшүнүк бар. Муну мен айтып аткан жок, муну Станиславский айтып кеткен. Ошондуктан бул тең салмактуулукту дагы болуп турбаса болбойт. Чыныгы искусствону балким бир жылда бир художник жаратат. Калган 99 акча иштеп албайбы дегеним да. Меники да искусство деп жүрө бербейт салпактап. Анан дагы бир муну мен чын айтсам эл аралык конкурстар жөнүндө кабарым жок садыке. Балким туура эмес айтам. Менимче эл аралык конкурстарга коюлган фильмдер дээрлик көп кыргыздын аброюн төккөндүгү үчүн белек алат го деп ойлойм да. Мен андай фильмди сизге айта албайт болчумун. Мен азыр айтмакмын, этикалык гана маселе болгон үчүн айтпай атам.
көп приздер алган кинолордун көбү кыргыздын балдарын топурага жаткыруу, ар беле кылып, ну, иш кылып ушундай фильмдер белектерге көп алып келет. Бузукулугун көрсөтүү менен. Ал жөнүндө айта турган болсом, ал жаңылыштык деген оюм бар менин. Ошол мисалы, Жамиля деле жазылып атканда ошондой ойлор туулган коомдо. Бул кандай? Кыргыздын уулу. Мен азыр деле ошентип ойлойм. Кыргыздын бир бузуку кызын жазган. Кыргыздын уулу. Фронтто жүрсө, ата мекенин коргоп. Эрин күтпөй, сатып ири. Бирок мен ошол Жамиляны баары уулу чыгарма дегенге кошот элем да. Өзүмдүн, ал мен жеке ойум. Жок, чыгармалыгында кеп жок. Сюжет жазылышында кеп жок. Бирок априори бул бир бузуку келин чындыгында. Ал ар кимдин мен талаш албайм мененчи. Ар кимдин ал өзүнүн оюнда. Бирок ошол жердеги бул чыныгы сезимди, чыныгы адам менен болгон адамдын сезимин алып чыгуу Чыңгыздын албетте гениалдуулугу да Чыңгыз аганын. Ошол менен кошо Кыргыздын салтын, кыргыз ким экенин, кыргыз деген эл бар экенин дүйнө жүзүнө таанытып атат да. Бул дагы жакшы. Ким менен? Бузуку келин менен. Өзбектер кечирет. Категориялык түрдө айтайлы. Талаш үчүн талашып аткандай сезип атат. Муну Чыңгызды жабайлы. Анан тим ойлом өзбектин ошол эле белгилүү жазуучулары өзбектин бир бузуку келинин жазып өзбекти таанытмак эмес. Мен ал жөнүндө эгерде чыгармачылыкка келгенде мен антип ойлой албайт элем. Мисалы бизде азыркы коомдо канчалык бузулганын Чыңгыз да ошону негизи коомдон алып жазган да, чындыкты жазган. Сиз көбүнчө чындык деп чыркырап журналисттер айтып жүрбөйсүңөр. Эми ошол бир чындыкты жазды ал Чыңгыз. Мисалы да, көп чындыктын бирөөн болгону ошол чындык элге жетип кетти. Мен ушундай аңдап жүрөм. Мен бир нерсени актанып өтөйүн. Мен Чыңгызды жамандагым келбейт. Мен анын аналогиясында, кыязында муну биздин бүгүнкү ушу эл аралык конкурстан утам эле кыргыздын абройун төгөбөрүн деген нерсени айтайын дедим эле да. Ушул жагын. Телевидениеге мен сизди бир аз жетелеп кирейин. Эмне үчүн бүгүн ушу сериал индустриясы бизде токтоп турат? Ал эми ошол багытта иштеген мисалы телевидение. Ошол эле КТР, ЛТР бул боюнча иштеш керек го. Албетте ошол багытта дагы. Муну телевизиондор тарта албайт. Жок, тарта алат. Сериалды ошол так гана ошол эмнелерге окшогон калибрдагы художниктер келип тартпайт ушуну. Эми ар кимдин өзүн акчаны четке коюп коюп эле. Ар кимдин өзүнүн табитине жараша да. Бул мисалы чет элдик фильмдерге, чет элдик фестивалдарга чыккандардын көбү акча жагынан эч кандай пайдаланышпайт. Сиз ойлобоңуз акча да келет экен деп. Ал жактан. Ооба, мүмкүн өзүнүн мен таанытам деген өзүнүн табити жана мындай чыкканда дагы бир нерсе буга жолтоо болгон. Бизде кинону тартканда же чыгарма жазганда ошол жаныбызда отурган кыргыз эле билимибиз болсо дагы болбосо дагы чечип коебуз. Ал жаман, бул жакшы. Ал айткысы келет. Мен алып чыгайынчы калыска. Ал жакта менин тайкем жок, ал жакта менин душманым жок. Чыныгы спорт да. Алып чыгып эл жак тияктан баа берсе, анан ал өзү мындай тоюнат. А мен да тартканды биле турбайм деп. Анын үстүнө бул кино деген бул өтө татаал тараптагы татаал багыт жана татаал искусствонун түрү. Ошондуктан ал жерде кайсы жакшы жаман экенин бизде Кыргызстанда анчалык деле көп кесип ээлери жок, ошо талдап бере турганчы. Ошондуктан чет элдик ошондой көп аброю бар фестивалдардан алар уккузу келет алардын оюн. Чынында эле мен киночу, кино тарта аламбы же тарта албаймбы деген. Бул дагы себеп болушу мүмкүн бул нерсеге. Менин көрсөтүүмдү эгер көрүп калса коммерциялык директор урушушу мүмкүн. Азыр мен бере турган суроого. Бирок эми бир нерсе кылып оозун жабабыз го. Майлайбыз дегеним. Сыдыке, сиз мына Манас кинотеатрын арендага алдым деп атасыз. Бул башка кинотеатрлардан коммерциялык табиятын эске албаганда кандайдыр өзгөчөлүгү барбы? Буга биз азыр аракет кылып жатабыз. Бул өтө татаал маселе. Мен сизге мындай азыр эле ачыгын айтып коеюн. Манас кинотеатры Айтыш коомдук тарабынан ижарага алынган күндө дагы, бирок аны оңдоого миллион долларга жакын акча сарпталып атат да. Ал акча Айтыш коомдук фондунда жок. Менин чөнтөгүмдөн анчалык акча жок, мен сизге айтып коеюн ачыгын эле. Ошондуктан инвесторлорду тартууңуз керек. Инвесторлорду ишендириш керек. Будан пайда табасыз, ошол пайданы анан бөлүшүңүз Айтыш менен деп. Ошондуктан бардык эле ал жерде саясатты Айтыш коомдук фонду таңуулай албайт.
Al жерде Голливудтуктагы башка да кинолор көрсөтөт. Коммерциялык кызыкчылык турат. Ооба, коммерциялык кызыкчылык ал жерде турушу керек абзел. Себеп дегенде ошончолук тыйынды кошкон адам ал кичине пайда табыш керек ал жерден. Ал эми айтыш фонду өзүнүн тарабынан каржылаган тарапка биз макулдашууга келгенбиз. Кыргызстан фильмдери ал жерде албеттүү түрдө болот жана көрсөтүлүш керек. Мына 14 майда Эрнис Абдыжапаровдун деги Урунун махабаты жана Кызыл Көйнөкчө деген фильми башталууда бир жума келип Кыргызстан фильмдеринин башатын көрсөтүп турат. Билет саясатында өзгөчөлүгүңөр барбы? Билет саясатында болсо деле жанагы биринчи суроо сиз айткандай, бирок азыр жакшыраак бул маселе себеп дегенде жаңы ачылганына байланыштуу ала инвесторлор дагы, биз дагы эл көп келишине аракет кылып билеттин баазы менин оюмча бардык кинотеатрда арзан. Мындай бонус катары эмес. Мен сурайын дегеним кандайдыр бир именно бул садыке иштетип аткан ишканада билет мынанча. Себеби көбүрөөк кыргыздар кино көрүш керек. Деген маселеге мындай коюлганы барбы акцент? Же бар мында да коммерция турат? Жок, бул азыр айтып атпайм. Азыр кинотеатр менин оюмча бүт шаарда кинотеатрдын ичинен эң арзан баадагы кирип көрүүчү кинотеатры болуп эстелинет. Дайыма ошо боюнча калат деген ойдомун. Бул бир себепти жагынан болсо, экинчи себепти бул ошол кинотеатр негизинен бир жаман курулуп же техникалык сапаты начар деген ой эмес, техникалык сапаты эң мыкты деңгээлде коюлган кинотеатр, бирок баасы баары бир эң ылдый да болот деген ойдомун. Мен эми дагы бир суроо берейин, жеке өзүңүзгө тиешелүү суроо. Бийлиги жокто жүрдүңүз, бийликте да отурдуңуз, кайра бийликтен кеттиңиз, дагы келип да калышыңыз мүмкүн. В общем, сиздин бийликке болгон мамилеңиздин философиясы эмне? Эң биринчи ошол адам ошол жерден пайда келтире алабы? Өзүнө, коомго. Коомго жана мамлекетке. Ошондо ал ошол колунан келсе ошол иш жана ошол иш жүрөгүнө жакын болсо мен барыш керек деген ойдомун ал жерде. Мурун мен башкача ойдо болчумун. Эски ачыгын эле айтайын. Мурун мен мындай ойдо болчумун. Чакырса барам. Эгерде мына туура. Мен көз талашканбыз эсиңиздеби? Барып туруп мен мунуну кылам дебейсизби десе мен койчу мүмкүн. Мен сурабайм дегенсиз. Бул мындай деген ойго келет экен да, баягы элдин бир кандайдыр бир бөлүгүнөн ишенич тапкандан кийин ушул деле көрсө бийлик үчүн ушундай боло турбайбы, бийлик үчүн бул дагы пенде экен деген сөздөн коркот экенсиң да. Бирок ошол эле учурда сен билген тарап, сен күйгөн тарап аксап атканын көрсөң жаның ачыйт экен ошого. Аябай жаның ачыйт экен дагы. Анан керек болсо ушу мындай да ой келип кетти, ай мен барайынчы, ай могуну сен көтөрүп берейинчи ушул багытта, эмне болуп атасыңар силер, бул өкмөт эмне болуп атасыңар деп айткың келип кетет экен деген да, бирок ошол учурда сени туура түшүнөбү түшүнбөйбү али белгисиз. Телекөрүүчүлөр туура түшүнөт деп ойлойм. Садыке, сиз азыр кайсы тармакты көтөрө алмаксыз? Бул азыр ушул кайсы тармак колуңуздан келмейт, силерге түптүз эле бир мындайча айтканда сын болуп калат да. Бирок мен өзүм айтар элем, менде тиги акыйкатчынын орун басары болуп туруп иштеп жүргөндө, бирок ошол жерди таштап чыгармачылыкка оогондон кийин ушу гуманитардык тарап, ушу маданий тарап кино жааты боюнча көп жумуш козголот. Негизи руханий тарап десем айтсам болот да. Менимче руханий тарапта сиздин ордуңуз бар да. Азыр баардыгы эле экономикалык тарапка кетти, баардыгы экономикага кетти. Саясат да кетти экономикага, руханий да кетти, молда да кетти, баардыгы кетти. Ошо мени кейиткени мындай болуп атпайбы ушул саясатчылардан? Баягы биздин партиялар бийликке келип анан министрликтерди кадимки эле баягы нан бөлгөндөй бөлүшүптүр да. Ошондо маданият министрлиги жана ушундай руханий жааттагы министрликтер эң акыркы убакта бөлүнүп, биринчи таможня мунун да бөлүп коелу, биринчи МВД кетип, биринчи анан кийин ушул биздин бийликтин күзгүзү болуп саналат да. Руханий багыт эң биринчи статуста. Министрликтердин рейтинги экономикалык табыштан улам. Көрдүңүзбү? Бул биздин канчалык деңгээлде экенибизди ошол саясатчылар эле көрсөтүп коюп атат. Биринчи кайсы министрликтер бөлүнүп кетсе, ошол коом жөнүндө, ошол бийлик жөнүндө оюңузду ачыгыраак айтып бериңиз. Бирок менин бир оюм бар да. Ар бир эл, ар бир коом өзүнүн бийлигине татыктуу. Биздин коом ушуну шайлады. 25% болсо да шайлады. Баш ийүүгө аргасыз, сыйлоого да аргасызбыз.
анын статура. Бирок ар бир ошол бийликте, саясатта бир руханий багытты алып жүргөн киши болсо дагы, эл ишенгенден кийин анда жоопкерчилик болуш керек. Бизде эң негизги коомдо идеологияда жоопкерчилик маселесин да көрсөтүш керек. Сиз Достоевскийде кандай деп ойлойсуз? Преступление, наказание деген анын чыгармасы ал идеологияга дагы жатат. Көрдүңүзбү? Ал чоң иде, ошон үчүн ал көтөрүлүп мамлекеттер аны. Бу эмне деген сөз? Менин көз карамында кылган ишинди мойнуң менен тартасың, баары бир качан болбосун. А бизде ошол нерсе жок болуп атпайбы мына? Бизде 20 жылдан бери таппай жүрөбүз. Тартасың деген нерсени акчага коюп койду. Кылган нерсеңди акча менен кутуласың. Мүмкүн. Ошол жакты оңдоп анан кийин биздин саясий же болбосо башка жетекчилер өзүнүн жоопкерчилигин сезип, мен кийин мен эмне деп айта алам элге? Мен иштедим дегенде эмне деп айта алам деген койсо өзүнө жоопкерчиликти. Анда көп жактардан бизде өнүгүү болмокта. Бизге белги берип атат. Каалайбызбы, каалабайбызбы, убакыт деген ушундай бир таш боор экен. Садык эмес, мен коштошпойм. Ишендирип кетейин дагы чакырам. Сиз да ишендирип кетиңиз, келем элем. Дагы сүйлөшөлүк. Но мен бир өтүнүчүм бар. Муну бийликти сыйлашыбыз керек го. Башка айла калбай калды. Сыйлайлы, күтөйлү. Балким бир күн иштеп калар. Өлбөдүк бе, көрөбүз аны дагы. Менимче бүгүн менин оюмча эң чоң биздин утканыбыз биздин эл бирин бири уга турган болуп баратат. Менимче ушул негизги маселе болсо керек. Бизди уккандарга дагы чоң рахмат. Эмки жумага чейин.